Ассаламу алейкум, Бишкек шаарынын тургундары, мекендештер. Биз бүгүн Нижний Аларчада Стары Толчокто жүрөбүз. Мына көчө Киргизия көчөсү. Бул болсо Садаева көчөсү болуп калат. Бул өйдөдөн Киргизиядан түшкөндө Садаева көчөсүнө жетип, оң тарапка буруласыздар. Бул жакта Чекит супермаркети. Мына ушул Садаева көчөсүнө барсаңыздар, бул барып бурулгандан кийин Новая көчөсү болуп калат. Новая 9да сатыла турган үй бар экен. Мына Киргизия көчөсү менен түп ылдый түшсөңүздөр, Нижний Аларча, андан кийин Объездной тарапка, оң тарапка Дордойго түшүп кетсеңиздер болот. Туугандар, биз Новая көчөсүндөгү 9 даректеги үйгө келдик. Келсеңиздер, мына ушул көк ворота сыртында бул жерде рекламасы да илинип турат. Мына ушул сары үй, сарыга боелгон үй, ушул жерден чек арасы башталат экен. Мына ушул тушка чейин жалпы 16га узуну 40 деди. 6 соток кызыл китеп, полный коммуникация бар экен, центральный, суу, свет, канализация, полный интернеттерине чейин келген экен. Мына ушул үй сатылат. Туугандар, башынан бул үйдүн тарыхын сиздерге айта кетейин. Бул жерде негизи 7 квартирасы менен плюс хозяиндын үйү болгон экен. Квартиралар эми кичике комнаталар, бир жаш семейкаларга такай 5000ден берип жашачу экен. 7 квартира. Плюс бул жакта хозяиндын үйү да жабык экен. Кыскасы квартиралардын деле ичи бүт ремонтко муктаж дейт. Жакыныраак барып да көрсөтөбүз. Бул жерде канализация, суу бүт киргизилген. Кааласаңыздар полный снос кылып туруп капитальный курулуш кылсаңыздар болот. Бул жер аябай квартирага талап күчтүү экен. Бул жакта мына 2 квартира бул жакта экен. Бул жакта болсо хозяиндын үйү, 4 комната деди. Газовый отопление кирген. Азыр эми ремонттору жок, анын ичинде эшиги да жабык экен. Мында сырттан көрсөтсөк болот. Ремонттору жок. Эми баягы пластик коюп, бир сыйра ремонттоп эме кылсаңыздар болот. Газ кирилген үйүнө ар бир үйгө счетчик түшкөн. Бул жакта 3 квартира, нары жакта 2 квартира. Кире бериште дагы 2 квартира бар экен. 16га 40 деди. Кызыл китеп, полный техпаспорт, бардык документтери бар экен. Срочно сатылат дейт. $77,000 сурап атыптыр. Алмашуу жолдору жок экен. Нак акчага берем дейт. Эми туугандар, участок бул жерде эң катуу бааланган участок болот да. Түз формада, мынакей. Дарбазадан бери могу жака чейин 40 метр болуп калат экен. Туурасы 16 метр. Мына үй да чоң түшкөн. Үйдүн артына чейин болуп калат. Бияка чейин 16 метр. Бул жакта көмүркана майда күчүдө кладовкалар бар экен, суу бар экен, үйдүн ичине суу кирген, канализация келген экен бияка чейин, центральный. Анан бул жакта жана светофорду көргөн Чекит базары, анын үстүндө Стары Толчок темир базар, кыскасы бул жер чоң базар. Ошондуктан бул жерде квартира дайым спросто экен. Эгер алып кайра ремонт кылып квартирага бере турган болсо 10.000ден кем эмес кирет дейт. Эми мурда эс иштеп жүргөн экен, азыр эми сатууга туура келип атат. Квартиранттардын бардыгын чыгарып коюптур. Азыр боп-бош, любой моментте чалып келип көрүп содалашсаңыздар болот. Бул жерде эми азыр $77,000 баа коюптур. Анын калганын өзүңүздөр түшүрүп, содалашып көрөсүздөр. Мынакей бул жагында тегиздеп коюптур. Баягы эме брусчатка же бирдеке койгонгочу. Кыскасы үйлөрдүн ичинде ремонттору деле азыр слабый экен. Ремонт кылыш керек экен. Муну мисалы эшиктерин бир сыйра терезеден алып, ичини бир сыйра актап, сырдап, евро ремонт кылып туруп киргизсеңиздер, ушул бойдон деле кирет дейт. Бул жердеги квартиранттар мурдатан жашап жүргөн квартиранттар экен. Бирок азыр сатууга чыгарып, бүт квартираларды бошотуп, үйдү да бошотуп коюптур. Биз экран астында да телефон номерлерин жазып койдук. Чалып, байланышып коюп келе бересиздер. Перспективасы жакшы. Бул жакта Стары Толчок темир базар, бул жакта паровой базары, бул жакта көмүр базар, ылдыйга Дордойго түшүп кетесиздер, Нижний Аларчаданчы. Анан эгерде ушундай варианттарды издеп жүрсөңүздөр, биздин телефон номерлерди видеонун аягына коюп коебуз, же болбосо описаниядан каналдын номери деп тапсаңыздар болот. Биз да сиздерге ушундай үйлөрдү таап беребиз. Эгерде арзаныраак ремонт кылып же башкадан үй салып жашайм десеңиздер, биз сиздерге буюрса үй таап берүүгө аракет кылабыз. Так, бул жагында суу чыгыптыр, кладовкасы, бул жакта 2 туалет бар экен. Эми үйлөрдүн ремонттору ачыгын айтканда туугандар слабый. Ремонт кылыш керек бир сыйра. Ошон үчүн үйлөрдүн ичин көрсөтө албайбыз. Болгону бул жакта 2 квартира, 4 комната хозяин үйү, анан 1, 2, 3, 4, 5, 7 квартира болуп калат экен. Ошондо 35.000 айына киреше берип турган экен. Бирок азыр эми сатууга коюлуп, эч ким жашабайт бул жерде. Келип, ушул жерден содалашып алып кетсеңиздер болот, алсаңыздар болот.